Салам алейкум, достор! Менин жанымда менин эжем, менин партнерум Алтын эже отурат. Азыр именно продукцияны ичип, аябагандай сонун результат алган. Эмнеңиз ооруп келген, Алтын эже? Мен бул алоэ верага грыжа болуп келгенмин. Аябай баспай, вообще даже үйдө жатып туалетке чыга албай калган, баспай калганда келип, ушул алоэ верага келип, мен ушул биринчи мынау гель алоэ вераны ичип, Байфул 5 ичип, анын ичинде гель алоэ вера, анан Форевер, мына суставтарга аябай жакшы. Мен 10 эле күндө результат алып, жакшы болуп, анын ичинде хит крем, желилерди, жели алып, анан жанагындай аржынды да ичтим. Мынау эме менен, сок менен кошуп, аябай жакшы помогать этти. Мен ушуну сүйүп эле калдым, бул алоэ вераны, жакшы болуп басып калганыма. Азыр басып, мен андан кийин эле ишке чыкканмын, 10-15 күндөн кийин. Баардыгы аябай таң калышкан, 5 миллиметрден эки жерде грыжадан айыгып. Позвоночникте да грыжа? Позвоночникте 5 миллиметрден эки жерде болгон да. Мен вообще бутка бери баспай калганда келгем. Ушул эми мына бир жыл болуп калды, жүгүрүп эле аттай болуп, азыр иштейм, иштеп атам. Башка жумушка да келип иштеп, бул жерге да келип, ушул аябай алоэ вера мага аябай чоң жардам берди десем болот. Менин результаттарым ушул. Жакшы, Алтын эже, оорубаңыз. Көрдүңүздөрбү, именно грыжа позвоночника эки жеринен 5 сантиметрден 7 сантиметрге чейин болгон экен. Вот благодаря мына продукциялар алоэ вера и Фридом гели менен сонун результат алыптыр. Эже, оорубаңыз, ден соолугуңуз чың болсун, дайыма ушундай жакшынакай болуп жүрө бериңиз. Рахмат.